Жыл сайын жаз мезгилинде тынымсыз жааган жамгырдан улам Чангетсай дарыясы аркылуу аккан суунун нугу көбөйүп, Атабеков айылына караган Түркабат жана Кызылбагыш айылдарын сел каптайт. Бул көйгөй 1989 жылдан бери жаралып, акыркы сел 2022 жылы катталган. Бул аралыкта 20дан ашуун үй жараксыз абалга кептелип, жыл сайын жаз мезгилинде айылдыктар кооптонуп жашап келген. Кызылбагыш айылында 410 kocalıkta köp el yaşap, Türkabatı aylığında 100'den köp kocalıkta köp el yaşap, su aşkanda şu aylarga su kiret. Ondan çıkarı su aşkanda bu ayıl çarva bağıtındaki yerde 200 hektardan aşık sulu aydı o yerde su basat. Atabekov ayıl aymağının Çangetsay sayının ciyegin bekemde üçün 350 metre yerge damba kuru plandaluda. Бул дамба бүтүп калса 1350 гектар айдоо жерлер менен 2000ге жакын кожолук сел коркунучунан сакталат, коркунучунан. Жергиликтүүлөрдүн көп жылдардан берки бул көйгөйү менен өлкө башчысына чейин кайрылышкан. Натыйжада өткөн жылы дарыянын кооптуу аймактары бекемделди. Садырныгы жайышка кайрылуу жасаганбыз. Ал бул кайрылууну четте калтырбастан бизге көңүл буруп, бизге өз убагында жардамдарды берип, мына 2 жылдан бери Eşkanday koptu abal tüzülmesten tez yaşap kaldık. Camgır camaktır başka nesil cahsı dağı benim onlar bala çakavuzu aldığında korkma yürütme yaşap kere otavuz. Hoşanlıktan bizim yetekçilerimizde sadrını kocayızken çok rahmatlar da itavuz. Kılgan işleri жакшы натыйжаларды берип атат. Дарыянын Жалал-Абад облусу менен өткөн аралыгы 50 чакырымдан ашат. Бул тилкеге мамлекет тарабынан 350 метр дамба курулду. Ушул учурда Атабеков айыл аймагында кооптуулук жок. Өзгө сагдалар министрлигинин авариялык калыбына келтирүү чараларын планына киргизилип, аска таш менен бекемделген. Азыркы учурда жалпысынан 340 метр бекемделген. Азыр учурда бул жерде кооптуулук жоюлуп, эч кандай селдерде ашпети коркунучу жок. Чангетсай дарыясы Сузак районунун Барпы, Атабеков жана Сузак айыл аймактарын аралап өтөт. Ушул учурда Барпы жана Сузак айыл аймактарынын айрым тилкелеринде кооптуулук жаралган жагдайлар бар. Жаңылай Болотбекова, Чыңгыз Абдыкадыров, Сузак району.